Эмесе, эгер макул десеңиздер, күн тартиби боюнча биринчи маселе боюнча Ак Турпак айыл өкмөт башчысынын 2021-жылда аткарылган иштер боюнча отчетуга келиштикпи? Отчет. Сөз сизде. Урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, урматтуу аппарат кызматкерлери, Ак Турпак айыл аймагынын социалдык экономикалык өнүгүүсү үчүн 2021-жылда айыл өкмөтүнүн аткарган иштери жөнүндө мен кыскача бир маалымат берейин. Өтүкчү айылы Баткен облустук селозащита тарабынан Өтүкчү айылыга 100 метр суу тосмо, дарыянын жээгини бекемдөө иштери жүргүзүлүп, 3,5 миллион сомдук жумуш аткарылды. Эл ичүүчү жана сууга суу алып келүүчү ошол Өтүкчү чоң арыктын башыга айыл өкмөт тарабынан 150 000 сомдук иш аткарылды. Кызыл Коргон айылын алсак, Кызыл Коргон орто мектебинин жаңыдан спорт зал курулду, 9 миллион сомдук. Өнүктүрүү фонду тарабынан, ал эми өкмөт тарабынан спорттук эмеректерге 80 000 сомдук, 80 000 сом жумшалды. Мектепке жаңыдан ашкана куруу үчүн Кадамжай өнүктүрүү фондудан 1 800 000 сомдук, айыл өкмөтүнүн жергиликтүү бюджетинен 633 000 сомдук иш аткарылды. Бүткүл дүйнөлүк азык түлүк программасы тарабынан 1 500 000 сомдук ашканага керектелүүчү эмеректер алынып берилди. Суу бою айылдары боюнча Ак Турпак айылында 240 метр дарыянын жээги бекемдөө иштери Баткен облустук селозащитанын эсебинен 8 300 000 сомдук жумуш аткарылды. Ак Турпак айылына сел канал куруу үчүн баягы асфальттан дарыяга селдин эмесин түшүрүп бергенге долбоор даярдаттык. Бүгүнкү күндө долбоорубуз даярдалып, 16 миллион сомдук иш быйылкы жылга планга кирди. Токой айылына шалыны кургатуу үчүн Корея мамлекетинен бул шалы кургатуучу аппарат алып келинди. Суу бою жана Жаңы Жер айылынын жетиген айылдары дүйнөлүк банк тарабынан таза суу долбооруга киргизилди. Жаңы Жер айылынын жаңыдан заманбап мечит, медресе жана ФАП бүткүл дүйнөлүк жаштар ансамблеси тарабынан 8 900 000 сомдук жумуш аткарылып, элдин салымы болду 150 000 сомдук. Айыл өкмөт тарабынан буга ФАП кошумча курулуп, ошого жардам берип 730 000 сомдук жумуш аткарылды. Миң Чынар айылына балдар бакчасыга жаңыдан ашкана курулду жана айланасы тосулду. Республикалык бюджеттен 1 623 000 сомдук, айыл өкмөт тарабынан 736 000 сом. Жалпы 2 359 000 сомдук болуп бүткөрүлдү. Электр линия тартуу үчүн 20 даана столба 160 000 сом ажыратылып бүткөрүлдү. Айылдын ички жолдоруна шагал төшөө, тегиздөө иштери жүргүзүлүп, 200 000 сомдук жумуш аткарылды. Миң Чынар эки айылына Асафа фонду бирикмеси тарабынан таза суу чыгарылып, 500 000 сомдук жумуш аткарылды. Бул эки точка таза суу чыгарылды наркы аэропорт участкабызда. Жаш Тилек Келечек айылы. Жаш Тилек айылыга электр линия тартуу үчүн айыл өкмөт тарабынан 22 даана столба 176 000 сом ажыратылып иш бүткөрүлдү. Жаш Тилек толук эмес орто мектебине кошумча класскана курууга айыл өкмөт тарабынан 330 000 сом, элдин салымы 150 000 сом, жеке ишкер Мурзакарим тарабынан 80 000 сомдук кирпич берилип, жалпы 560 000 сомдук иш бүткөрүлдү. Жетиген айылы электр линия тартуу үчүн айыл өкмөт тарабынан 30 даана столба, 240 000 сом ажыратылып, иш бүткөрүлдү. Жетиген айылга убойный цех, мал союлуучу цех, бул Арыс тарабынан болуп, жайыт комитетинин уюштуруусу менен 2 100 000 сом Арыс тарабынан, 650 000 сом айыл өкмөт эсебинен, жалпысы 2 750 000 сомдук иш бүткөрүлүп, ишке тапшырылды. Өрүкзар айылы Баткен областтык селозащита тарабынан 8 500 000 сомдук сел тосмо бүткөрүлдү. Баягы дамбабыз сел алып кеткен Аккамдагы. Бул ошол мамлекеттин бюджет эсебинен 8,5 миллион сомго ошол сел алып кеткен дамба бүткөрүлдү селозащита тарабынан. МЧС тарабынан 2 километр селхана тазаланды, 500 000 сомдук жумуш аткарды. Электр линия тартуу үчүн айыл өкмөт тарабынан 28 даана столба, 252 000 сомдук ажыратылып, иш бүткөрүлдү. Көпүрө куруу үчүн 200 000 сомдук элдин салымы, айыл өкмөттөн 200 000 сом, жалпы 400 000 сомдук курулуш болду. Алихан балдар бакчасына айыл өкмөт тарабынан 140 000 сом, дарбаза жана мектепке күнөскана куруу үчүн 241 000 сом жумшалды. Ички жолдорго шагал төшөө, тегиздөө үчүн айыл өкмөтүнүн тарабынан 200 000 сом, жеке ишкер Ботобеков эсебинен 150 000 сом жумуш аткарылды. Эми белгилей кетсек, жеке ишкер Ботобеков Мурзакарим, жеке ишкер айыл өкмөтүнүн өнүгүүсүнө жана эл үчүн көптөгөн кайрымдуулук иштерди аткарып келүүдө. Тактап айтканда, 2021 жылы Өрүкзар айылдык борбордук жолуга шагал төшөп тегиздөө иштери жана белгилеп кеттим, 150 000 сомдук. Мектеп окуучуларын ташуу үчүн 600 000 сомдук микро автобус алып берди. Алихан балдар бакчасыга 115 000 сомго электропечка алып берилди. Өрүкзар айылыга жайканага 30 000 даана кирпич берилди. Өрүкзар айылыга спорт комплекс 16 миллион сомдук курулушу курулуп жатат, толук бүтө элек. Торго центр базарына видео көзөмөл орнотууга өткөндө али 75 000 сом бюджеттен дегенде депутаттар кабыл албай койдуңуздар эле. 75 000 сомду мен которуп берейин деп, Мурзакарим өзүнүн счетунан которуп берди. Жаш Тилек толук эмес мектебинин кошумча класска 10 000 даана кирпич берди. Жаңы Жер айылынын мечитинин курулушуга 100 000 сом акча каражаты берди. Ошентип Мурзакаримге мына сиздердин атыңыздардан, жалпы эле элибиздин атынан, өзүмдүн атымдан ыраазычылык билдирем. Мына канчалаган сумманы каерде ушу колу жеткен жерге жардамын берип атат. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик болсун. Мурзакарим, сизге окшогон ишкерлер, байлар көбөйө берсин элибизде. Анан жалпылап айтканыбызда, биздин айыл өкмөттө баардыгы 49 183, 49 миллион дегеним, 183 000 сомдук жумуш аткарылды. Бул. Бул негизги немелерин эле айттык. Көпчүлүк анча мынча майда немелер, жеке ишкерлер тарабынан курулуп аткан немелерди камтый албадык. Эми ушул 2022-жылга карата аткарыла турган иштерди кичине камтып айтып кетейин. Жаңы Жер айылыга, мына борбордук Ленин көчөсүгө 500 метр асфальт төшөлөт быйылкы жылга. Жээнбаев атындагы орто мектептин ашканасы курулат быйылга, киргизилди планга. Токой айылына балдар бакча, Миң 2 башталгыч мектебиге ашкана и кароолкана, Ак Турпак айылына сел өтүүчү канал, жаңы айткан 16 миллион сомдук каналыбыз быйыл планга кирди, МЧСке эле бердик. Ошонун каражатын айыл өкмөткө берсек, өзүңөр курасыңарбы деди. Мен айттым, биз айыл өкмөт ондой чоң суммадагы курулушту аткарыш кыйын, буга ошол адистери бар, МЧС өзү эле аткарсын дедик, бирок акча бөлүндү. Миң Чынар айылындагы мектептин актовый залыга быйыл бүткөрүлөт. Былтыр ошо мектептин чатырыны жаап, спорт залдын үстүгө экинчи этаж кылгандек, ошол экинчи этаждын ичи турат. Өткөн жылы ошол бул дагы баягыдай депутаттарыбыздын, айыл өкмөттүн аппаратынын демилгеси менен, жана айтып кетпедимби, ошол жерде дагы 3 миллион сомдук жумуш аткарылды. Мектепти чатыры жабылып, экинчи этаж кошулуп, тышы дагы ошол ремонт болду. Өзүңүздөр көрүп турасыздар Миң Чынар мектебини. Анан Жетиген айылындагы мечиттин курулушу мына башталды, быйылкы жылга бүткөрүлөт. Ол жерде дагы комплекс курулуп атат, бир эле мечит эмес, ал жерде медресеси, ФАП, баардыгы камтылган, эки этаждуу болуп. Өткүчү Миң Чынар жолунун асфальттоо, мунан кабарыңыздар бар, быйыл ушу күздө башталып калып, анан ошол немеге чейин, Ак Турпак ручка поворотко чейин бир слой басылды. Быйылкы жылга ошол 24 километр асфальт мынабу каналдын боюга чейин өткүчүдөн асфальт басылат. Нары жагы сапатсыз болуп калды. Ошол күндөрү 8 градуска чейин суук болуп кетти ноябрда акырында. Ошого башкадан басабыз деди. Ошол адистер менен биз көрүп чыктык. Анча мынча эле Кызыл Кыядан асфальт ташыды, буяктан ташыды, асфальттар ал тоңуп, жакшы басылбай көчүп кетип атат. Мунун үстүдөн сөзсүз басабыз дешти. Анан ошол жолубуз мурда ошол Өзбекстандын Ырыштан Сок жолу болгондуктан, ошол жолду Минтранстын балансыга айылдык кеңештин сессиясы менен өткөрүп беришибиз керек. Бул жерге каражат жумшалып атат. Азыр ошол кошумча маселе дегенибизге ошону дагы киргизишибиз керек. Анан Саркамыш Бөөжөй жолу деп көбүрөөк ушул маселе козголуп жүрөт. Ушуну дагы биз азыр Минтранска коюп, бул асфальт болбогондо дагы баягы Жекарчадан ашып Бөөжөйгө өтүп, Бөөжөйдөн нары Айдеркенге өтүп кете турган жолду уландысын ошо кылабыз. Бул маселе 3-4 жылдан бери козголот. Бөөжөйлүк туугандар мага көбүрөөк айтат, Айдеркен комбинат директору Толбай акеге айтат, шуну бир неме кылсаңар. Толбай аке экөөбүз сүйлөшүп, бир баштасак эле мамлекет да карап турбайт, бүтөт деп келип атат элек. Шу жолду дагы азыр через Минтранс ушу проект менен баштайлык деген азыр демилге кылып атабыз. Кудай буюрса, быйыл ошол ишибиз дагы башталып калат. Анан Ак Турпак айылына балдар бакчасы курулуш. Бул баягы Касамин боюнча өзүңүздөрдүн кабарыңыздар бар. Ошол Касаминдин биринчи долбоору мына Ак Турпакка электр жарыгы, столбалар жаңыланып, линия жаңыдан тартылат. Бүт материалын алып келип койгон, эми башталат. Азыр экинчи немебиз Ак Турпакка балдар бакча болуп атат. Ошо балдар бакчага кече элдик жыйында эл ошону тандап, бир бакча курайлык. Деген немени, муну айыл өкмөт, биз дагы колдодук. КСМиндин немеси бар, 9 миллион акчасы болуп атат. 9 миллионго балдар бакча бүтпөй калат экен. Бир молжолдо бир 12 миллион деп атабыз да, бир 50 орундуу балдар бакча курсак деп. 50 орундууга дагы жок дегенде бир 100дөн ашык бала неме кылса болот экен. Двухъярусный кровать кылып койсо, көпчүлүк эле бала. Көп жерде биз көрүп атабыз, 100 орундуу балдар бакча ачып алып, 200дөн ашык бала кармап атат да. Ошондуктан ушу неме кылайлык деп атабыз, балдар бакча. Муну дагы бюджетке кечээ киргиздик. Ушу Ак Турпакка балдар бакчаны, кудай буюрса, быйыл ушу баштап бүтүрөбүз деп. Анан бизге мына көбүрөөк дыйкандарга жер семирткич, удобрение. Өткөн жылы өтө кыйынчылык болду, дары таппай калдык. Быйыл дагы азыр прогноз өтө эле жер семирткич кыймат болот деп, азыртан эле 1800, 2000 дешип неме болуп атат. Албетте, энди муну мамлекет карап турбайт, буга аракет кылып, келишим менен элге дарыны жеткизип берет. Биз ошону дагы ошо айыл чарба министрлиги аркылуу мен сүйлөшүп, мына жерде бизде Мөл Булак удобрение берип атат. Анан дагы Бай Түшүм берип атат. Дагы бир мына Эгембердин немеси бар эле, алги Баткендеги кооперативи, ошолор аркылуу алып атабыз. Энди азыр мен ошол айыл чарба министрлиги менен сүйлөштүм. Байдөөлөт деген бир атайын фирма ачып, биз ушу именно ушу Бүргөндү үчүн ачыла турган болуп атат. Ушул маселени сүйлөштүк. Эрте дүйшөмбү күнү келип, бизде клубда ушу жыйын өткөзөбүз. Жылдык эле өткөзүп жүрөбүз ушул немени. Али дрон менен учуруп, ядохимикат чачкенге, мына отоо чөптөргө. Анан ошол арзан дары КАП деп коет. Ошто ушул биздин Кыргызстан боюнча удобрение менен камсыз кылыш. Анан баягы отоо чөптөрдү жоготушка неме кылган атайын фирма бар да. Эрнст деген бала, ошону менен сүйлөштүм. Эрте дүйшөмбү күнү саат 10го мына ушу клубка элди чогултуп, ошо бүт баягы ядохимикат сата турган, баягы анан удобрение сата турган ошол Бай Дыйкан деген фирманы ушу Ак Турпакка ача турган болдук. Шу жерде ачып, удобрение прямой поставка болуп, ал через посредник болбойт дагы, өзүчө түз биринчи колдон ала турган кылып, ошого сүйлөшүлдү. Ушуну, кудай буюрса, эрте дүйшөмбү күнү депутаттар, аппарат кызматкерлери элге айтып, элди жакшы катыштырып, ушул жерде ошол келген адамдар менен мындай бир суроо жооп кылып, олор түздөн түз дарыны алып келип, поставка кылып, мына ушу торговыйга бир жерден бир жер кылып берсек, элге камсыз кылып бере турган болуп атат. Дүйшөмбү күнү ошого келип катышып бересиздер. Ушул элге кылып аткан камкордугубуз. Мындан ташкары дагы эми көп пландар бар, оны баарын айта берген менен неме жок. Бирок мамлекеттик эмес уюмдар менен көбүрөөк иштеп, ошолор аркылуу инвестиция тартсак, мына азыр жакын 50 миллион сомдук жумуш аткарылыптыр. А өзүбүздүн бюджетибиз канча? Мисалы, бюджеттен эч канча бөлө албайт экенбиз. Ошондуктан ушул уюмдар аркылуу инвестор таап, өтө алгидай немебиз, максаттарыбыз көп, кылабыз деген иштерибиз көп. Onun үчүн ошол бир жакадан баш, бир жеңнен кол чыгарып, биргеликте айылдык кеңештин депутаттары менен аппарат кызматкерлер, жеке ишкерлерди колдоп, биргеликте аракет кылсак, өтө көп жумуштар болот. Жана Мырзакарим немесин айтпай кетиппин. Мына бетон завод. Башталды. Энди асфальт завод баштайм деп атат. Кудай буюрса, мына өзүбүздөн асфальт чыгып турса, баардык көчөлөрүбүз асфальт болот да. А бетон завод курулса, үй курсак, плита менен жабылат. Ушуга окшогон иштерди аракет кылып, колдон келишинче мындай биз да салымыбызды кошуп аракет кылышыбыз керек. Мен айтайын дегеним кыскача ошол. Ошондуктан баардыгыңыздарга мына ушу жаңы жыл кирип, мына жаңы жылдын биринчи айында мына жаңы кадам менен иш баштап атабыз. Мына бюджетти жакшы ынтымакта бекитип алып, максатты бир нукка коюп алып, аракет кылып, только ошо элибизде тынччылык, аманчылык болсун, ишибизде ийгилик болсун деп аракет кылсак, айыл өкмөтүбүз өнүгөт, кудай кааласа. Бир эле бизде айыл өкмөт эмес, жалпы районубуз, областыбыз, республикабыз, элибизде тынччылык, аманчылык болсун. Мынандай тополоң, анандай жаңжал, анау Тажикстан кошуна мамлекеттерибизде хам ынсап берип, мынан буяка тынччылык, аманчылык болсун. Ушу жалпы эле баардыгыңыздардын мына ушу депутаттарыбызга, депутаттардын мына төрагасы, орун басарыга и жалпы аппарат кызматкерлери, баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик болсун, бала чакаңыздар менен тынч болуңуздар, элибизде токчулук, молчулук, ынтымакчылык боло берсин. Ушу Ак Турпак айыл өкмөтүгө дагы Кудай мообат берип, мына ушундай иштерибиз көп көп аткарыла берсин. Кудай максатыңыздарды берсин. Баардыгыңыздарга ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Рахмат көңүл бурганыңыздар. Рахмат. Онда, урматтуу депутаттар, азыр мына өкмөт башчысынын отчетун уктуңуздар. Энди ушу берилген отчет, маалымат боюнча талкуу. Талкуу дегенде суроого мындай неме кылбаңыздар, адаштырбаңыздар. Эгер талкууга кимде сөз болсо, баягы 3 мүнөт, 5 мүнөт уруксат беребиз. Жок, талкууга эч кимде сөз жок болсо, ондо сурооду ар бир маселе боюнча экиден суроо дедик. Азыр ар бир маалыматчыга өзүнчө суроо берип кетесиздерби же Сатыбалдиева маалыматыны берип бүтсө, экөөгө барабар суроо бересиздерби, кандай дейсиздер? Өзүнчө, ар бирине өзүнчө. Рахмат. Ондо мынабу азыр берилген маалымат, отчет боюнча кимде кандай суроо бар? Менде суроо. Турсубатов Абдыманап, депутат. Алчыбай Төралиевич, сиз отчетту бердиңиз, рахмат, бирок ошол 30 500 000 бюджеттин акчасы кайсы булактардан чогулат? Кирпич заводдон канча, техникалардан, арзу базардан, жалпы эле ошол акча булактарын боюнча маалымат берип кетиңиз. Азыр жаңы айтылды го. Маалымат боюнча бухгалтер жок. Биз азыр бухгалтер таппай турабыз, бирок жумуш маалымат берет азыр. Анан колуңарда турат мынау неме. Берген ким канча налог төлөнөт, 30 миллион каяктан келет, кимдерден деген. Бюджеттин эмеси. Рахмат. Мынандай папка бар, барбы депутаттарда, бардыгыңыздарда? Бу жерде баягы реестр турат да, мисалы. Киреше булак, чыгаша булак. Киреше каяктан түшүшү боюнча тааныштыңыздарбы, чыгашасы боюнча? Макул. Дагы кимде кандай суроо бар? Суроо жокпу? Эгер суроо жок болсо, мына азыр фонддун жерлери бар го, айыл өкмөттүн, соцфонддун жерлери, фонддун жерлери. Азыр токтом бар экен. Айыл өкмөттүн фонддун жерлерин министрге өткөрүү, айыл чарба министрине өткөрүү боюнча. Ошол айыл чарба министрине канча жүз гектар жер өткөрүлүп берилди? Анан канча жүз гектар фонддун жери бар? Азыр өткөрүп бериле элек. Бул долбоор каралып атат Жогорку Кеңеште. 75%, бизде 900 гектар жер болсо, ушунун 75%и айыл чарба министрлигине өткөзүп беришибиз керек. Бирок бүгүнкү күндө ол өткөрүлө элек. Бул токтомду кайта чакыртабыз деп депутаттар неме кылып атат. Мүмкүн, кайтарылышы дагы мүмкүн. И өткөзүп бер десе, өткөзүп берилет. Өткөрүлгөндө дагы айыл чарба министри бир жака алып кетпейт. Ошол айыл чарба министрлиги Кадамжайдагы департамент башкарат, ушул жердеги эле эл алат. Шолор аукцион өткөзүп, шолорду көзөмөлү болуп. Рахмат. Ондо депутаттардан суроо болбосо, менде бир суроо бар. Бирок суроодон алдын азыркы суроого мен дагы кичине толуктоо киргизип коеюн. Эмне максатта айыл чарба министрлигине өткөрүлүп берилип атат? Фонддун жери. Баягы кооператив, мынабу жер пайдалануучуларды ирилештирүү максатыда кооперативдер түзүш, баягыдай семхоздорду түзүш максатыда болуп атат. Буга мисалы айыл чарбасыга аралашып жүргөн депутаттар болуп, парламентте ушул маселеге мындай жакын жандаша турган болсо, бул долбоор өтпөйт. Азыр баардык республика боюнча жерлер 50 сотик, 40 сотик, 1 гектар, жарым гектарда баардыгы баягы кимдир бирөөдүн келишимдин негизи деп пайдаланып турат мисалы. Муну мүмкүн эмес, 50 гектарлап, 100 гектарлап фонд кылып бириктирип кооператив түзүшкөн. Мына ушул эң бир сложный маселе бул. Муну кылыш үчүн ондо бир алгыдай диктат болуш керек. Онда дагы элди дүрбөлөңгө салып алат. Муну ойлонулбай долбоор чыгып калды. Бул неме болбойт. Биз өзү каяка карап кетип атабыз? Жергиликтүү өзүн өзү башкарууга кетип атабыз. Азыр мынабу совсем ого карама каршы чыккан неме болду. Фонддун жерини департамент башкарса мисалы. Мына биз кайсы жергиликтүү өзүн өзү башкаруу? Айылдык кеңеш функциялары мисалы. Мына азыр жаңы мыйзам эгер неме боло турган болсо, мына. Ондо айылдык кеңеш вай өкмөттү биз коебуз, өкмөттү биз бошотобуз, жерди биз чечебиз, бюджетти биз чечебиз дегениңер бардыгы нөл болот мисалы. О жер комиссиядан ам кетесиң, бюджеттен ам кетесиң, өкмөттү ам шайлай албайсың. Мына көрүп, совсем тескери, тескери. Рахмат, сизди күттүрүп койдум. Бир суроо. Мынау Ак Турпак айыл өкмөтү боюнча 21-жылы аткарыла турган иштер, аткарылган иштер боюнча отчет бердиңиз. Өкмөттүн иш планыга кирип, кайсы маселелер боюнча, кайсы участкалар боюнчабы, кайсы айылдабы планга кирип, бирок аткарылбай калган иштер кайсылары мисалы? Жалпы айыл өкмөт боюнча. От аткарылбай калды, энди эмне кылмаксыздар мына 2022-де? Жок, жалпы жөнүндөн эле өкмөттөн түшүнүктүү неме? Өкмөт жалпы жөнүнөн билет. Айыл өкмөттө аткарылбай калган иштерди, арткан кечеги жылдын акырында топтолгон бюджетибиз аткарылбай калды да мисалы. Ошолор мынау 2022-ге мынау планга кирип кетти. Бардыгы эле. Жок, шулар энди катары менен дегенде катары менен болду. Биринчи, экинчи кварталдарда ошол пландын алдыга сүрүлүп аткарылабы? Аткарылат. Муну деп айылдык кеңештин депутаттары менен мына айыл өкмөттүн аппараты биргеликте талкуулап планга киргизип чыкты. Дагы бир суроо. Мынау Ак Турпак айылындагы селкана 16 миллион сом деп атасыз. Бул 16 миллиондо элдик салым барбы, айыл өкмөттүн салымы барбы? Сөзсүз бар. Канча бар? Биз азыр МЧСтен Долбоорду биз даярдап беребиз. Анан айыл өкмөттүн салымы ушу 10% салым болот. Буга дагы даяр турушубуз керек, урматтуу депутаттар. Эгерде 10% болсо, эртеге 1 600 000 акча бюджеттен кетет. Биз азыр 1 миллион карап койдукпу кече МЧСке? 1 миллион койдук, эми жетпесе дагы неме кылабыз дедик. Ушул эле суроого кошумча, энди ошо селкана дарыяга түшүп кетиш үчүн ортодогу үлүш жерлер кандай болду? Сүйлөшүлгөн. Ол кишилерге жериге компенсация беребиз деп, ошо долбоор даярдаганда сүйлөшүлгөн. Жок, мен муну эмне үчүн сурап атам? Мына, Касамин болду го, мисалы, сүйлөшүлдү, башка болду. Бүгүн макул, эртеси эле тетири башка. Ошентип бул жүдө чубалды Касамин, мисалы. Эртеге бул эми кудду ошол маселе болот, ошол эле маселе болот. Мага компенсация берсин, башка төө али немедей өзүнөн оор бир ультиматумду коет. Ол селхана кимге кызмат кылат? Мисалы, только Ак Турпак айылыга гана, ошол участкага гана кызмат кылат, жалпы айыл өкмөткө кызмат кылбайт. Ол отдача бербейт, ол, мисалы, только сактайт гана элди, ошол жерди, ошол элди. Ол башка бирдеке өндүрө турган курулуш эмес да. Ол иши кылып, мындайда мына ушундай маселени чечиште өтө ушу эл менен сүйлөшүп, протоколдоштуруп, кол койдуруп, керек болсо элди жалпы чогулушта күбө катары, керек болсо касап ичкенге чейин барыш керек, эртеге назадка кетпеш үчүн. Ол мынча чоң акчаны баштап алып, эртегенен эл бир тарап болуп, ондо болбой калат. Неге ондо өзүбүздү неме кыйдайбыз онтип? Сизге энди бир сунуш катары. Анан мынау таза суу планга кирди дедиңизби азыр? Ак Турпак суу боюнуку. Суу боюнуку, демек, өтүшүдөн Чоң Калчага чейинби? Ооба, бул арабтардын эмеси менен планга киргиздик азыр. Чоң Карага чейин. Ооба. Бул 2022-жылы немеби? Ооба, ушул. Бул жалпы суммасы канча миллион сом? Бул сумма ал неме боло элек. Смета кылына элек. Смета боло элек. Элдик салым барбы, жокпу? Элдик салым болот эми, смет келсе. Жок, олордун негизи алиги немеси кандай, эрежеси дейм да. Ол эрежеси, элдик салым баягы кол менен аткара турган жумуштарды, баягы турба көмүш керек, башка ушуларды эл кошулуп берет. Эгер акчалай боло турган болсо, буга дагы даяр туруш керек бюджет, урматтуу депутаттар. Эртеге анан ишим бүттү, эшегим ылайдан өттү деп, бюджетти бекитип алып, анан мынандай курулуш болуп атат десе, анан я оны мен чатагым жок, мен билбейм дешке неме жок. Мен эмнеге ушул вопросту козгоп атам? Ошого даяр туруш керек бюджет. Эртеге изменение бюджетке даяр турушубуз керек. Анан немеге изменение кылабыз башка жылдын ортосунда деген. Энди бир сунуш. Мынау урматтуу биздин депутатыбыз, фамилияңыз ким эди, Мырзакарбек? Ботобеков. Ботобеков. Ботобеков жөнүндө жакшы сөз болуп кетти да. Энди бул Ботобековго окшоймун дегендер мынчалык деңгээлде эмес го. Энди кичине болсо дагы кол кабыш кылып, ушундай кайрымдуулук кылып, өкмөттүн ишигеби, элдин, айылдын ишигеби кол кабыш кылып жүргөн бирин серин адамдарыбыз бар. Бирок Ботобековго жетпейт. Ботобековго жете албайт. Мен бая бир сурамакчы болдум, ушу жалпы ушу жардам берген суммаларын топтоп туруп бир айтыңчы, канча десем, ондо болбой калат. Айыл өкмөттү бюджеттен хам көбүрөөк болуп кетет да. Жок, бул мындайда, мындай суммалар көп эле айтыла бербеш керек. Бул жерде сооп алам, элге жардам, калыс жардам, от души дегендей кылып аткандан кийин ону отчетко айлантырбайлык деп мен сурабадым. Мен да жазып койгон элем. Менин сунушум. Айтпай эле. Мына 2021-жылда ушундай кол кабыш кылып, ушундай спонсорлук кылып, ушундай активный бир ана ушундай элдин ынтымакчылыгы үчүн, биримдиги үчүн ушундай салым кошкондорго буларды тийиштүү немеде мындай бир неме кылыш керек. Сыйлыктарга көрсөтүш керек. Мынандай өзүбүздүн алгыдай майрам немелерде, даталуу күндөрдө эсепке алып, почетный неме кылып ордуга отургузуш керек. Неме мындайлар көп. Айылдык кеңеш жогорку кеңешке Президентке сунуш киргизгенге биздин айылдык кеңештин ошондой укугубуз бар. Мисалы, ар кандай наградага бул адам мындай неме болуш керек да. Ошого жараша биз ар, өзбектер айтмакчы, тагдырлашыбыз керек. Аз болсо дагы адам мээнетиге жараша. Менин сунушум ушундай: бул Ботобеков эле эмес, калган дагы ушуга окшогон кишилер боло турган болсо, жылдын жыйынтыгы менен ушундай немелерди эсепке алып жүрөт. Бул сунуш катары. Рахмат. Ондо отуруң.